Выходнойдо зеригип, жакыныраак магазин болсо бир карайынчы деп, картадан, Гуглдан карасам, Лидл бар экен. Лидлде эң жакшы продуктыларды ошол жерден алабыз да. Маршрутту бир карап көрөйлүчү, канча километр экен деп карасак, 3 километр 200 метр экен. Ошо менен бисмилла деп барып келейинчи деп жөнөдүк. Выходнойдо ушу зериккенде баскың келет, узагыраак 3 километрди дагы эме кылбастан басып келем деп, зеригип отурганда айыл аралап баскың келет да. Ошого магазинге барып келейин деп, кичине продукт алып, кызыл кашканы култап коюп кеттик болбосо, бисмилла деп, бай бай кызыл кашка деп коюп, ушундай кичинекей жол менен кеттик. Басып келип карасак, мына жерде круговой бар экен. Круговой менен эки жакты карап карап, пешеходдон өтүп, бул жакта ушу велосипед мингендер көп да. Европада велосипед менен көп жүрүшөт, ден соолукка дагы пайдалуу. Чоң кичинесине карабай, баардыгы велосипед менен выходной күндөрү айланышат, семейный айланышат. Буякта турса, кайык бар экен кичинекей, кичинекей каналда. Биз деле ошентип жасап койсок болот да айылда каналдарга. Мындай сонун үйлөрдү мындай порядкасы менен сонун салышат да. Даже мына асфальт чекесинен эле көк чөп, жапжашыл. Мына кооз үйдү сонун кылып салып коюптур нидерландец акелерим. Ушундайча остановка экен. Но анакей велосипедчен келип атат. Ушундай сонун дарактар бар экен. Ошол көпүрөдөн өтөт ошо солго. Анан эки жакты тартып, мындай үйлөрдү көрүп суктанасың да, сонун. Даже буларда неме да жок, забору деле жок экен. Могу жанагы көпүрөгө келип калдык дагы, ушул жерден секин өтөбүз наркетке канал менен. Фергана канал деп коет эле биздеги, ошого окшогон канал экен да, бирок агымы секин агат экен. Мынабу биздин айылдагыдай талдар бар экен бизде, мындай талдарды өтүп, анан сонун салыныптыр үй. Крышалары, үйдүн крышалары баардыгы кызылга окшогон. Ол биздин айылга окшогон эме экен, жол экен. Мынакей биздин айыл, точно биздин айылдын жолу. Талдар, эки жагында талдар бар экен. Ушундай сонун кылып бутап коюшат да, ошон үчүн сонун өсөт биякта талдар. Биздегилер окшоп сапсайып өсүп кете бербейт. Эки жакты айланып көрүп атсам, биякта уйлар бар экен. Уйлар, сонун сарай бар экен. Бул жерде сарайда уйларды кармайт деп ойлобойсуң да. Тазалыкты карагыла, тазалыкты. Мына үйлөрдө анча мынча заборлор бар, кичинекей кичинекей. Мынакей чоң эле аке велосипедчен келишип атат, дарактап кетти бири. Велосипед тепкендер көп да биякта. Баары выходнойдо ушинтип тебишип, магазин сагазиндерге барып келишет, машина минишпейт анча. Ушинтип шаарына, кичинекей шаарына кирип келип калдык. Мынакей сонун экен да шаарлар биякта, үйлөр, мына дом. Ушинтип эки жакты тартып атып, биякта карасам, чоң эле киши сыйгалак деп атат баласы менен, семейный. Ошо магазинге жетейин деп калдык. Магазинге жакын жерде ушундай домдор бар экен сонун. Алдыларында магазиндер бар экен, кийим саткан, ботинка саткан. Мына гүлдөрдү сонун кылып эгип коюптур. Лидл деген магазинге дагы келип калдык мынакей. Бүт велосипед менен келишет магазиндер экен мынакей. Hello IB. Симсим ачыл. Магазинге дагы келип калдык мынакей. Коляска алып алсамбы? И коляска албай эле, рюкзагым бар го, рюкзак, коляска алып алайын деп албай койдум колясканы. Мындай овощтарды көрүп, о, коон, дарбыздар бар экен. 2,5 евро килограммы. 250 сом болуп калат биздин сомго. Шабдалуу, алма, банан. Банан алып алсамбы же биякта майда чүйдө кылып алып, анан кетатканда алам. Ошентип магазинге келип, сүт алып алайынчы деп, сүт ширин күрүч, пирин күрүч кылып коем, анча мынча кофеге аралаштырып ичип коем. 3,50% менен. Жол алыс деп азыраак продукт кылдым. Кассага келсем, мындай негр акам бар экен. Негр акам вообще чоң продукт кылыптыр кассадагы. Анан меникин карап туруп, өтүп кете бер деп жол берип койду эле. Негр акеге рахмат дедим. Ушинтип жолдо кетип атсак, уйлар оттоп атыптыр. Сонун уйлар бар экен, алабайлар. Мени көрүшүп, карап коюшат. Hello деп койдум. How are you? Good, good дейт. Баары мени карап таң калып, бул эмне, ким экен бул деп карашып атат. Мага баары бир экен, эч кыйкырып койсом деле карабайт. Ошентип секин бир эки тартып алдым дагы. Эхей десем, муну карап таң калып атат, бул ким, бул жапайыбы деп, э. Сонун уй экен да, карачы, семиз. Майли, чао, чао деп коюп кете бердим анан. Пока, пока.